Теманы улай быйыл советтик жокерлерден ооган аймагынан чыгарылгандыгына 35 жыл толду. Бул кармаш нечен деген адамдардын жүрөгүндө өчпөс дарт калтырды дешет бүгүн ардагерлер. Тарых беттеринде эч качан унутулбастыгын айтышат. Кадамжай районундагы иш-чарадан аймактык кабарчыбыз айтып берет. Ооган согушунун ардагерлери согуштун кыйынчылыктарын көрүп келген тажрыйбалуу жоокер катары конфликттүү кырдаалдарда жардамдарын берип келет. 1989-жылдын 15-февралында дээрлик 10 жылга созулган ооган согуш аяктап, советтик армиянын чектелген аскердик контингенти Ооганстандан чыгарылган. Андан бери туура 35 жыл өтсө дагы бул күнү ооган согушунда курман болгон мекендештер эскерилип, алардын өлбөс өчпөс эртегине таазим кылып, ардагерлерге урмат көрсөтүү күнү салт кайланып калган. Андан кийин ар кандай себептер менен турмуштан 35 жыл ичинде 58 биздин ооган согушунун катышуучулары каза тапкан, каза болгон. Эми учурдан пайдаланып мен ушу жакындарына, тууган уруктарына терең көңүл айтам. Булардын мамлекетке болгон сүйүүсү, патриоттулугу эч качан биздин жүрөгүбүздөн өчпөйт. Ал эми бизде бүгүн күндө биздин пешенебизде биздин маңдайыбызда 176 биздин Афган согушунун катышуучулары биздин маңдайыбызда отурасыздар. Сиздерге мен калып кетпекчимин, эч качан араңыздар суюлбасын. Ар дайым бар болуңуздар. Бөдө кырстан тышкары болуңуздар. Ар дайым ушу жаштарды патриоттулукка үндөп жүрө бериңиздер. Кадамжай районунан 275 эр азаматтар советтик армиянын чектелген контингентинде өз интернационалдык милдетин өтөө үчүн чакырылган. Бул каргашалуу убакыт ичинде райондун аймагынан 21 жоокер баатырларча курман болгон. Алардын баары курман болгондон кийин Кызыл Жылдыз ордени менен сыйланышкан. Өз интернационалдык милдет үчүн чакырылып аскерге барган, ошол согуштук аракеттерге катышкан биздин афганист ардагерлерибиз ошол жактан алган тажрыйбасы бар кишилер катары биринчилерден болуп мына 1999-жылы 2000-жылы баткенде террористтик экстремисттер кирип келген учурда биринчилерден колуна курал алып барышты. Барышы биздин жаш жоокерлерге күч кубат болушуп ошол согуштук аракеттер жөнүндө тажрыйбасы бар киши катары барып кызмат кылып келишти. Азыркы күндө биздин Кадамжай району боюнча 197 ардагерибиз аскер комиссар саратында, анан райондук социалдык жактан коргоо башкармалыгында каттоодо турушат. Мамлекет тарабынан ай сайын 6000 компенсация катарында жардам көрсөтүлүп келип атат. Ооган ардагери Асылбек Баймурзаев алгачкылардан болуп 19 жашында өзүндө болгон жоокерлер катарында жөнөтүлгөн ооган согушун кыскача эскерди. Азыркы Каракол шаары ал убакта Пржевальский деп аталчы. Ошол жерде биринчи барганда ошол погран кызматка чек арачылар отрядында кызмат кылган. Андан кийин Ускерин застава ал жерде учебкада болгондон кийин учебкада дагы Кыргызстан СССР менен Кытайдын границасында кызмат кылып, андан кийин ал жерден 2 айдан кийин ооган жергесине кызматка кеткенбиз 87-жылы. Ошол жерде ошол выводка чейин кайрадан чыгарылган күнгө чейин ушул ооган жергесинде Кундуз провинциясында кызмат кылдык. Ошол андан кийин дагы бизде ооганчыларды чындыгында бул согушту көрүп келген деген сезимдер менен согушту көрүп келген бардык даярдыктан өткөн деген маанайда локалдык кагылышууларда кызмат кылдык. Бул жерде мына Грузияда, андан кийин Нахичеванда, андан кийин Горный Карабахта, ошо границаларда кызмат кылып, андан кийин ошол 89-жылы кайрадан өз мекенине кайра кайтып келген. Ооганстанда интернационалдык милдетин өтөө учурунда Кадамжай районунан бир нече азаматтар өздөрүнүн эр жүрөктүүлүгүн көргөзө алды. Алар Көтөрмө айыл аймагынан Эдил Кадыров, Орозбеков айыл аймагынан Абибилла Абдулузизов, Искак Болоткан айыл аймагынан Абдрахим Эргешев согуштагы эрдиктери үчүн Кызыл Жылдыз ордени менен сыйланган. Ооган ардагерлерине мамлекет тарабынан жардам катары акчалай колдоо бүгүнкү күнү көргөзүлүп келет. Ооганстанда согуштук аракеттерде курман болгон жоокерлердин ысымдарын түбөлүк
сактоо максатында райондун аймагындагы айрым көчөлөргө алардын ысымдары ыйгарылган. Ал эми ардагерлер элдин жердин тынчтыгын, улуттар аралык ынтымакты сактоого, жаштарды патриоттулукка жана ата мекендесүүгө үндөп тарбиялоо иштеринде өз салымдарын кошуп келет. Алтынай Шабидинова, жаңылыктар.